Парламент экономикага өзгөчө кырдаал режимин киргизүү жөнүндө мыйзам долбоорун колдоду. Бишкек шаардык кеңешинин жаңы депутаттары ант беришти. Мне по порог воды, в Буйске еду. Ысык көлдө турак үйлөрдү суу каптап сел жүрдү. Кадыр Атамбаев Бишкек шаардык кеңешине жаңы депутат болуп келди. Жогорку кеңеш 3-чү окууда экономикага өзгөчө кырдаал режимин киргизүү тууралуу мыйзам долбоорун жактырды. Мыйзам долбоорун кабыл алууда 3 окууда тең 81 депутат макул болду. 2 депутат каршы добуш берди. Добуш берүүгө жалпы 83 депутат катталган. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары экономика жана каржы министри Акылбек Жапаров баалар жана кедейликтин деңгээли кескин көтөрүлүп кеткенде экономикага өзгөчө кырдаал режими киргизилерин билдирди. Ал өлкө экономикасынын орабалын белгилеп, аталган мыйзам долбоору боюнча министрлер кабинети бюджетти 20% киреше жана чыгашаны жогорку кеңештин макулдугу жок пайдалана аларын, салыктын ставкаларын өзгөртүп, мамлекеттик сатып алуулардын шарттарын өзгөртө аларын белгиледи. Бишкек шаардык кеңешинин жаңы депутаттары бүгүн 30-июлда алгачкы жыйынына чогулушту. Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Кайрат Маматов аларга төш белги жана күбөлүктөрүн тапшырды. Ал эми депутаттар ант беришти. Бүгүн 30-июлда күн тартибинде коомдук унаалардагы жол киренин тарифин көтөрүү маселеси турат. Депутаттарга 3 сунуш келип түштү. Эч нерсе өзгөртпөй кичи автобустардагы жол кирени 10 сом бойдон калтыруу, кичи автобустардагы жол кирени 15 сомго көтөрүү, кичи автобустардагы жол кирени 19 сомго көтөрүү. Мне по порог воды, в Буйске еду. Ысык көл облусунун айрым райондорунда сел жүрүп унаа жолду каптады. Бул тууралуу окурмандар билдирди. Маалыматка ылайык 30-июль күнү таңкы саат 4:30 чамасында Балыкчы шаарында жана Тоң районунун Кескенбел ашуусунда Кара Тала, Оттук айылдарында катуу жаап өткөн жамгырдын кесепетинен сел жүрдү. Селдин кесепетинен турак үйлөрдү суу каптап, ички чарбалык жолдор жана арыктар кум шагылга толгон. Мне по порог воды, в Буйске еду. Там меньше воды. Ёптык-дык, Вот дорога, еду, По порог воды, Алло, Юрий, Кошмар, а ты почему не сказал, что в Рыбачьем здесь нельзя проехать? Дорогу смыло. Ну я сейчас не могу проехать, ты мне встретился дорогой. За Чолпонатой. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин кичүү баласы Кадыр Атамбаев Бишкек шаардык кеңешине жаңы депутат болуп келди. Бүгүн 30-июлда Бишкек шаардык кеңешинин 28-чи чакырылышы ишин баштады. Анда жаңы шайланган депутаттарга төш белгилер тапшырылды. 28 жаштагы Кадыр Атамбаев шаардык кеңешке Социалдер-демократтар партиясынын тизмеси менен келди. Белгилей кетсек, Бишкек шаардык кеңешине шайлоодо социал-демократтар 5 мандатка ээ болушкан.